билген бир зат берип жатат. Бир отун муну кайдан бермегиле? Карасак баары отундан, жыгаштан чыгып жаткандай. Шабдалы, жүзүм, инжир, жаңгак баары жыгаштан, отундан чыгып жаткандай. Бул мөмөлөрдүн түзүлүшү да, дизайны да сонун жаратылган. Апельсинди бөлүк-бөлүк кылып, ажырай турган кылып жараткан. Эгер туюк бүтүн болгондо, биз тиштегенде суусу куюлуп жүдөмөкпүз. Атайын бизге ыңгайлуу болсун деп, бөлүнө турган кылып жаратылган. Канчалык даражада кылдат, кооз, акылмандуулук менен жаратылган карагылачы. Биз ушул нерселерди түшүнүп билүү үчүн келдик бул дүйнөгө. Башка кыла турган ишибиз жок бул дүйнөдө. Этибиз желинбейт, сүтүбүз ичилбейт, чачыбыздан байпак токуганга да болбойт. Эчтекеге жарабайбыз кыскасы. Эчкинин жүнүн кырксак, кийим болот. Койду кырксак да кийим болот. А менин чачымды кырксак, таштанды кыргытабыз. Профессордун чачын кырксак да таштанды кыргытабыз. Демек, биздин бул денебизден эч кандай пайда жок. Биздин бир гана кыла турган ишибиз бар. Ал ой жүгүртүү, ыйман келтирүү, Аллахты таанып билүү, Аллахты сүйүү, Аллахка сүйүктүү болуу. Кыскасы ибадат. Биз ушул үчүн жаратылганбыз. Уйга барып айтсак, эй уй, бул дүйнөгө эмне үчүн келдиң? Же футбол көрбөйсүң, же кафеге барып эс албайсың, ичимдик ичип ойнобойсуң, же эс алууга чыкпайсың. Мал сыяктуу жашап жүрөсүң. Күндүзү оттоп, түндөсү малканадасың. Ушул үчүн келдиңби, эй уй десек, бизге уй айтса, сен кандай түшүнбөгөн немесиң? Барып муздаткычыңды бир ачып карачы, ичиндеги сүт менден, айран менден, быштак менден, сарымай каймак менден, фарш менден, чучук менден, котлет менден, беш бармактагы эт менден, алдагы бутуңдагы ботинка менден, белиңдеги кемер да менден. Мен болбосом шымыңды көтөрө албай калмаксың. Кечиресиң уй досум, сен бир турушуң менен эле супермаркет экенсиң. А эгерде уй бизге айтса, сен эмнеге келдиң? Же этиң желинбейт, же сүтүң ичилбейт, чачыңдан кийим чыкпайт. Мына, сен эмнеге келдиң бул дүйнөгө десе, эмне деп жооп беребиз? Демек, адам Аллахты таанып билип, ага ибадат кылуу үчүн келген.